Бүгүн токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 9 миллиард 981 миллион куб метрди түздү. Бул тууралуу электр станциялар ишканасынын сайтында көрсөтүлгөн маалыматка ылайык, суунун агып келиши секундасына 619 куб метрди түссө, агып чыккан суунун көлөмү 376 куб метрге жеткен. Былтыр ушул эле мезгилде суунун көлөмү 8 миллиард 692 миллион кубту түзгөн.